Баткен районунун Ак Сай айыл аймагынын Көк Таш айылында азык түлүк жарманкеси өттү. Анда дыйкандар өндүргөн продукцияларын жалпы элге арзан наркта алып чыгышты. Эң негизгиси, анда ортомчусуз, базардагы баадан төмөн баада сатышат. Көк Таш айылында өтүп жаткан бул жарманкеде коюлган азык түлүктүн дээрлик баардыгы жергиликтүү дыйкандар, фермерлер менен ишкерлер өндүргөн продукция. Эң ириде баалар базардан кыйла арзан. Жарманкеде күрүч, жашылча, жемиш жана башка күнүмдүк керектелүүчү азык түлүккө суроо талап көп болду. Бул өңдүү саамалыктарды байма бай өткөрүп туруу өтүнүчү да айтылды. Калкты арзан баадагы азык түлүк менен камсыздоо максатында жана жергиликтүү өндүрүүчүлөрдү колдоо демилгеси менен өтүп жаткан бул жарманкеде облустун башка район шаарларында да уюштурулууда. Бул жөн гана жарманкеден сырткары элдин ынтымак достугун бекемдөөгө да өбөлгө болууда. Бүгүн Ак Сай айыл өкмөтү боюнча Көк Таш айылда ярмарка өтүп атат, азык түлүк программасы боюнча арзан баада. Бүгүн элдердин маанайы өтө жакшы. Арзан баада ун, бүт эт, түрлүү продукттардын баардыгы бар, картошка, пияз арзан баада. Элдер алып, азыр маанайлары жакшы, баардыгы жакшы маанай менен ярмарканы өткөрүп атабыз.